Мен Жумалиева Бактыгүл, ушул Миң Булак эмканасында 30 жылдан бери эмгектенем. Ошо мен ошо жана гендердик саясат боюнча аялдарды ушу аябай 100% колдойм. Ушу айыл жергесинде дагы, жогорку деңгээлде дагы ушу гендердик саясатты туура колдонуп, туура пайдаланып, депутаттыкка ошо аялдардан дагы коюшун аябай колдойм да. Мен да убагында эки жолку депутат болгом. Ошо акыркы 5 жылдыктан бери ошо өзүм койгон жокмун да, ошо эми кичине жаштар иштесин деп. Ошо мен ошо айылдык кеңеште, жогорку кеңештерде ошо аялдардын ушу көбүрөөк ошо коомчулукка чыгышын, коомчулукта иштеп, депутаттыкка коюп, өзүнүн мындай кызматкерлигин ушу аялдар жакшы колдойт деп эсептейм да. Мен дагы ошо аялдардан болсо аябай жакшы болот эле. Ошо аялдарды депутаттыкка, гендердик саясатты туура түшүнүп, ошол чыгышын аябай колдойм.